Жашы жетелек балдар жабыркаган жол кырсыгы. Кырсыктын күнөө көрүлгөн тергөөчүнүн наркологияга барбаштын айласын издегени. Башка бир простой адам болсун. Притворяться кетпечи. Бул окуяда күнөөкөрлөрдүн баары жоопко тартылдыбы деген суроо ачык бойдон. Жанымды кайра-кайра берип атасың ага. Сиз азыр кызматтасызбы айтам? Жок, жок, жок. Эмне форма менен жүрөсүз? Үйдөлөнүн. Иә. Үйдөлөнүн. Форма менен жүрөт дейт. Ооба. Эмне уксуз болду? Камчыбек Улутөлөн аттуу милиция формасын кийип турган киши жыл башында азыр такталгандай спирт ичимдигин ичип алып, унаасын башкарып жол кырсыгын күнөөкөрү болгон. Энеси ай конушуна кире беришинде бир үй бүлө бараткан унааны сүзүп, күбөлөрдүн айтымында качып кетүү аракетин көрүп, бирок унаасы жүрбөй токтоп калган. Өйдө кетип баратканда бул сотрудник Toyota Camry деген үйгө чыгып барат эле светофорду карабай эле бул сразу буруп атат. Буруп атканда мен естественно машинада балдарым бар болчу. Мен получается бул кишиден качамын, качып туруп бул жака бурганда бул Камри келип туруп мени сүзөт, удар на себя принимаю, мен сүзүп туруп бул кайра бурулуп туруп качам деп туруп 20-30 метр жылгандан кийин машинасы өчүп калып атат. Жол кырсыгынын күнөөкөрү болгон Toyota Camry унаасынан милиция формасын кийген айдоочу чыгып, бат эле тегерете анын келинчеги менен энеси жана бир топ күбөлөр чогулушат. Албетте, экинчи унаада Улан Орозалиевдин үй бүлөсү, тактап айтсак жашы жете элек балдары жабыркагандыктан ордуна тез жардам кызматын чакырышат. Жабырлануучунун ал кезде жанында бараткан келинчегинин айтымында милиция кызматкеринин энеси ошондой эле тез жардам кызматын эмнеге чакырасың деп нааразы болгонун эстейт. Бир сааттай турдук, ар бери талашып төлөйбүз төлөбөйбүз болуп бир сааттай турдук ал жерде. Анан акырында тез жардам чакыртууга өзүм деле каршы болгон жокмун. Тез жардам чакырткыла балдарым ден соолугун бир сыйра текшертип коеюн деп тез жардам келди, аңгыча болбой. Анан ошо апасы айтты, тез жардам келди болду, уже мы баары мыйзам түрүндө болот, тез жардам чакыртпай эле койсоңор болмок дегендей айтты да бизгечи. Анан муну деген эч кандай тез жардамсыз, эч мындай гаисиз бүтүрсөк жакшы болмок деп ошентип айтты. Бул кырсыкта Улан менен Гүлнур Орозалиевдердин жашы жете элек 4 баласы жабыркаган. Азыр мынтип ойноп отургандары менен демейде күлүп жүргөн балдарыбыздын күлкүсү жоголду дейт энеси. Коркуп калгандарын эске албаганда эле бирөөнүн колу чыгып, экөөсүнүн буттары жабыркап, ал эми төртүнчүсү эң кенже кызынын бети тытылганын айтат. Эки баланын бутуна гипс салышты. Могу кичинекей кызымдын бир жак жагы момундай сыйрылып чоң эле жарат алды. Кичинекей кызым. А бул кызымдын могу ушу сол тарабы колу азыркыга чейин ооруп жүрөт. Ошо бир эже бар экен, ошого алып барып колу чыгып кетиптир деп салдырып келдик. Кайрадан кырсык болгон жерге кайтып эсерге салсак, ордуна тез жардам кызматынан сырткары жол кырсыгын иликтөөчү, жол коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери да келишкен. Бирок эмнегедир ордунан кырсыктын картасын чийгендери гана болбосо, айдоочулардын биринин да документтерин алып, тийиштүү процедураларын аткарышкан эмес. Ал гана эмес, демейде чогуу коштоп наркологияга алып барып, ичип ичпегендигин текшере турган кызматкерлер бул жолкусунда кырсыктын күнөөкөрү погон чоң болгондуктанбы же эмне себептен ордуна тиешеси жок болуп туруп келген Камчыбек Улутөлөндүн Ал эми ички иштер башкармалыгынын кызматкерлерине эки айдоочуну тең тапшырып берип, тим болушкан. Алары да алгач наркологияга барабыз демиш болуп, эки айдоочуну бир унаага отургузуп алып, Чүй областык ооруканага айдашкан. Ал эми бул жактан тартип сакчылардын наркологияга барбаштын айласын тапкандарын буга чейин да көрсөткөнбүз. Ренгенге чыкты азыр, анан ренгенге чыккандай билмейм. А пока жатабы жатпайбы белгисиз э? Жатат, мына история ачылбады. А ренгенге түшпөй туруп кантип патрулдетип коет жатат? История ачты, ренгенге түшөт, анан жата берет. Ренгенге түшкөндөн кийин жатат же жатпайт деп айтат да негизи. Отапчык болочу. Эй, врач биякта турат. Бас эле жүрөт. Врач биякта турат. Байкесиз, сиз врачсызбы? Врач ходить. Врачсызбы? Врач ходить может все нормально. Аз врач чыгып көрсүн, туктусун мондай. Наркология өтөсүң, анан. Гаи айткан, гаи айтмасын деле.
Әй, айтқан сіздер, наркология дейсіз. Өтіттен келесіз. Өтіттен келесіз. Қатты қолың не? Емне мұттет тұрсың? Емне мұттет тұрсың? Емне мұттет тұрсың? Гайы саған не деді? Наркология деді? Бүтін безің гайы қалдырсың, гайы. Әй, басқа бір простой адам болсын? Притворяться кетпечі. Мүнті озы ғанап қалған тергеу үшін өзі басып келсе де майыптарын арабасына отырғызып алып ауруханаға жатқыруыны көздеседі. Албетте сырттан қараған чечіммен ғана бейтап барақшасын ашып, башынан қату жарат алыптыр деп ақ халатшандар рентгендің жиынтығына шейін тиянақ шығарады. Албетте бұл жауырқаған тарапқа жақпай екі тарапты алушы бір топқа шейін ұзайды. Ақыры Қамшыбекұлы Төленді қоштап жүрген тәртіп сақшылары үстемдік қылып, рентгенге тарттырып анан палатасына ұзатып жатқырып қойшады. Мүнті бұл күндегі оқиға анан Аламидин райондық ішкі істер басқармалығында уланады. Все болды, кеттік, трал келді, тралды жүкті өлі болды, кеттік. Вайкесіз машина отырмыз, ембеге. Наркология деді. Араш өліп мен отырдым, отырсам, ошол деген, мен сүзгөн майор, сотрудник ошол машина деген. Отырғызды да, отыр өлі айдап келдіктен, за рулем сотрудник біреу бар екен, астында да біреу бар екен, арқасында көз қошып. Айдап келді, чүшті больница айдап келді. СРГ салсақ, милиция бөлімінде де ешкімге керегі жоқ Улан Орозалиев өз ықтиярыменен келіп, арызы же түшініп хатын жазып берейін деген. Анткени жол кырсыгы катталгандан бери же документтерин сурабай, же өзүн карабай чоочун тартип сакчыларга салып гана жөнөтүп тим болушкан. Анан мынтип өзү келип ечкимге кереги жок бөлүмүнө чакыртып, анан ичкери кирген. Бул окуядан кийин Улан Орозалиев дагы Токмоктогу аймактык ооруканага жатып дарыланат. Бул күнү тартип сакчылардын кылыктарына таң калып, жараттарын унутуп калганбы, бир топтон кийин гана өзүн дарылоого убакыт тапкан. Жана ушул күнгө чейин ал эми бул күнгө чейин 15 күн өтүп, Камчыбекұлы Төлөн бир да жолу чалып жабыркагандардан кабар алган эмес. Жеке өзүмдүн унамды жана өзүмдүн үй бүлөмдү, өзүмдүн ден соолугумду ошол бизди сүзүп кеткен, уруп кеткен кишинин бир дагы человеческий факторда звонить этип, балдарым кандай аман эсенби, өзүм кандай эсем, аман эсенби деген эч ким звонить эткен жок, эч ким кабар алган жок. Ушул убакка чейин бүт бар жок тармактарга өзүм чуркап жүрөмүн. Аламидин райондук ички иштер башкармалыгынын тергөөчүсү болуп эмгектенген Төлөн Камчыбекұлы, милициянын майору, айрым маалымат булактарга берген маалыматына ылайык жол кырсыгы туурасында күнөөсүн мойнуна алган. Жана бул окуя жарыкка чыккан соң ички иштер министрлигинде териштирүүлөр башталып, бир аптадан кийин өздөрүнүн тыянагын чыгарышкан. Ага ылайык Камчыбекұлы Төлөндү жумуштан кетирип, ал эми ага болушуп жүргөн деген дагы бир анын кесиптеши да ээлигин кызматынан бошотулган. Бирок кызматынан айрылган мындан аркы экс тергөөчү кайра жабыркаган тараптын үстүнөн арыз жазат. Анда анын кызматтык бөлүгүн жана акчасын алып, аны сабап койгон деп айтылган, дейт Улан Орозалиев. Эки күн болду МВДнын тармагында общественное объединение Исаков деген бар экен. Ошого заявлениемди, письмомду, арызымды жана келинчегимдин арызын таштадым. Генеральный прокуратурага таштадым. Ошондой эле арыз муундарымды. Ал арызды эмне жөнүндө айттыңыз? Арызды мен жазганымдын себеби мен ошондон кийин 3 күндөн кийин 4 күндөн кийин билип отурам. Ошол тиги Камчыбекұлы Төлөн байке мен үстүмө арыз жазганын. Чүйүскү УВД-га арыз жазыптыр. Что мен тууган уруктарым келип, сабап уруп, удостоверениесин жана акчасын алып кеткенин. Эми ал жерде ал жала жаып, өзүнө жеңил жанын кутулуп кете турган амалын таап жаткан деп ойлоп койдум мен. Эсерге салсак, Камчыбекұлы Төлөн бул боюнча ошол кырсык болгон күнү эле жабырлануучулар тарабына доомат коюп жаткан. Бирок анын бул айткандарын Улан Орозалиевдин келинчеги, Камчыбекұлы Төлөндүн келинчеги менен чогуу жүрүп, доо коюп жаткандардын баары тең андай экенин билгем, дейт. Анын үстүнө 32 түрдө жабыркаган тарапты айыптап жатып, 13 000 сомду алып койдум десе, кийин берген маалыматында 12 000 сомду алдыңар деп сүйлөгөн. Эне, не чыккан? Сабадың курабы? Кайтан сабадың? Ким сабады сен? Сен сабадың. А? Сен сабадың мен. Кайтан сабадың? Катынак кайды. Сен сабадың. Улуш төлөмдү алдың, соттан да алдың, 13 000 сомду алдың сен. Дагы? 3
Мен бир күн мурун ичкеним чын, бирок ал күнү алкоголь колдонгон эмесмин. Мен ал машинаны төлөп берем, ал жерде маселе жок. Ошол эле учурда мага кол көтөрүп, чөнтөгүмдөн көлүк 12 сом акчамды алып коюшкан үчүн жооп бериши керек. Чүйүскү больницага баратканыбызда жолдон келинчек сүйлөп келатты. Тиги майордун келинчеги сүйлөп келатты да. Телефон бор, кайра-кайра звонок болот, кайра-кайра звонок болот анан. Бир маалдан минтте. Документтери менде, удостоверениясы менде. Мен азыр наркологияга барышым керек. Алар наркологияга баратышат азыр жолдо. Наркологияга барганда по-любому документ сурайт. Мен анын жанында сөзсүз болушум керек. Телефону дагы жерде жатыптыр, мен таап алдым деп ушундай сөздөрдү айтканда бирөө менен сүйлөшкөн. Мага деле кайнежеси азыр күйөө болобу, боло албайбы, ал мен үчүн чоң суроо да. Камчыбек уулу төлөндүн жабырлануучу тарапка айып тагып жатып, эки сүйлөгөнү биздин тартып алган тасма менен анын расмий түрдө берген маалыматында көрүнүп турат. Ал гана эмес, расмий маалыматына күнөөнү мойнуна алганы менен өзү чалбаган тергөөчүгө жабырлануучу Улан Орозалиев телефон чалганда жеке сүйлөшүүдө такыр башкача жооп кайтарган. Жок, сиз кайра жооп берип, акчамы алып коюп, кылышта дегенеңиз болбойт турган беке. Жок, ал жерде вопрос бар. Акчаны болуп берип алып койгонбу? Бирок бул дагы жол кырсыгында пайда болгон суроолордун чети гана. Аларды атап айтсак, ошол эле кырсык болгон күнү. Териштирүүгө келген жол коопсуздугун камсыздаган кызматкерлердин жасаган же жасабаган иши. Камчыбек уулу төлөндү баштан аягына чейин тегеретип курчап жүргөн кесиптештери жана мунун баарына көз салып жүргөн Ички иштер министрлигинин өздүк коопсуздук кызматкерлеринин баарын көрүп, баары тартипке ылайык деп баалагандары. Буларды өз көзү менен көргөн жол кырсыгынын жабырлануучусу Улан Орозалиев өзүнүн башкы прокуратура менен коомдук уюмдарга жазган арызында көрсөткөн. Арыз муунду жазганымда генеральный прокуратурага жана МВДге мен жаздым. Не только төлөм байкени жана дагы тиги майорду зависетелүү же кимисин жоопко тартла деп. Бул жерде мен получается именно ДПС ГАИлер келип, ГАИлер чийип эмне себептен ГАИлер булар өзүнүн негизи өзүнүн мыйзамын бузганын себеби булар келип ошол жерде документтерди алыш керек эле. Биринчи очередь менин жана Төлөнбайкенин документтерин алыш керек эле. Документтерди алгандан кийин ГАИлер бизди сопровождение кылып наркология алып барыш керек болчу. Эмне себептен аны кылбастан мени Төлөнбайкенин эмелерине, коллегаларына, то есть получается Аламинский РОВД-нын бүт милицияларына мени берип салды, мына айдап кете бериңиздер деп. То есть получается еще Чуйский областной больницанын врачын кайсыл себептен, эмне себептен мен аябай могу согуштан эме больницаларга көрүп жатып неме кылдым. Рентген кылбай жатып, история болезни ачып жактырып салып атат. Ошол жөнүндө дагы мыйзамга тартылсын деп
ойлоймун врачты дагы. Чүй областык оорукананын тергөөчүнү карап, аны ооруканага жаткыруу чечимин чыгарган дарыгер туурасында айтсак да, чындап эле таң берчи көрүнүштөрдүн күнөөкөрү болгон. Салыштыруу айтсак, төрөттү башталып баса албай кыйналып келген айымдарды да көп учурда баарыбыз күбө болуп жүргөндөй өздөрүн бастырып барып жаткырышат. Ал эми бутунда туруп сонун басып жүргөн тергөөчүнүн акыбалын төрөткө келген айымдарга кылбагандай мамиле кылып, майыптар арабасына отургузуп алган. Буга улай аны тегеректеп жүргөн тартип сакчылары да ал күнү бутуна тура албай аябай кыйналып жатат деп улам айтып ооруканага жаткырууга шашылышкан. Буга да салыштырмалуу айтсак, өткөн жылдын аягында эле орун алган окуяны эске салсак, НТС каналынын телеоператору Каныбек уулу урматтуу 3 адам сабап кеткенде Камчыбек уулу Төлөнгө салыштырмалуу бети башы шишип, колуна калем кармай албай кыйналып жатканына карабастан Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери наркологияга алып барып, ичип ичпегендин текшерип, алганы эмес андан чыгып милиция бөлүмүнө алып кирип, арыз менен түшүнүк каттарын жаздырып туруп, анан эч кандай коштоосуз ооруканага кете бер деп жакындарына тапшырып коюшат. Бул эки окуяга күбө болгон соң, албетте тартип сакчыларынын ишмердүүлүгүндөгү кош стандарттуулукка келип такаласың. Бул туурасында албетте биздин редакция эки апта мурда эле ички иштер министрлиги өздүк териштирүүсүн жүргүзүп жатканда суроо узаталы деп кайрылышкан. Алгач иш аягына чыксын деп күттүрүштү. Анын жыйынтыгы чыккан соң да өздөрү айрым маалымат булактарына маалымат берип койгон болбосо биздин суроолордон качып коюшкан. Мынтип эки аптадан бери аталган министрликтин маалымат борборунун кызматкерлерине улам телефон чалып, алардан улам мына азыр, мына эртеңин угуп жолугуша албай койдук. Биздин журналисттик иликтөөбүз эфирге эртең чыгат деген күнү да байланышып, жолугушуу уюштурууга аракет кылдык. Бул жолку да ачык эле биздин иликтөөбүзгө нааразы экендерин билгизип, дагы деле биздин суроолорду жоопсуз калтырышты. Андыктан ички иштер министрлигинин маалымат борборунун өкүлдөрү менен телефон аркылуу сүйлөшкөнүбүздү гана тартуулаганга аргасыз болуудабыз. Алло, салам алейкум Басбеке. НТС каналынын тынчыңыз да улатам, азият атам. Улатам. Комментарий боюнча уже экинчи жума кетти, ала албай атам силерден. Эмне комментарий боюнча? Жана майор боюнчачы. Сен кайталап бере бергиле 100 жолу. Келип алып кетпейсиңерби? Келип алып кетейин десем, силер чалабыз деп коюп бошоочуп чалбайсыңар. Анын эмне эле кайра кайра берип атасыңарбы? Эмне айта атышат го бул тууганың, азияттын тууганы деп. Менин тууганым деп айтса эле тууганым болуп кала бербейт да мал деген. Азияттын тууганы, эми законный мындай жасап берели десек келип такты, эми на законный основе, пожалуйста, без проблем, сотко берсин, сот чечсин. Кыстан айтып эт тигип деген сөздөр болуп атыптыр, эме эмесби? Анын тууган тууганын мен биринчиден билбейм дедим. Аны менен сүйлөшкөн да жокмун дедим. Билип атат, тези көрөт, тияка берип атат, скандал кылып, ошондон башка киши жок калган соң ошентип атат деп. Мен анын тууган чыгып келе жерим жок. Болгонун болгондой эле берейин деп атам. Ошого мага комментарий керек болот эле да, ошол окуя боюнча баары жазасын алдыбы деген. Мындан эмне утуп атасыңыз? 100 жолу бердиң го, бир эле жолбесең кечти болот эле го. Ошо аягына чейин чыгарбай атпайбы? МВДчи расследование кылып туруп, ошону сурайын деп келе салып. Чыгарбай атпайбы? Аны деген эмес, бүт баарын бүтүрүп туруп материалды жөнөттүк деп тиешелүү кишилерге. Жок, азыр деген жана майордун өзү жумуштан кетти, анан начальствосу да турабы ошол жакта жүргөн. А калган коллегалары, ордунда өз ишин аткарбаган ГАИ кызматкери, ошол жакта териштирүүгө келген СБ МВД, алар эмнеге аларга эч кандай оценка берилген жок. Ошол эле ооруканадагы дарыгерлер эмне болду? Эмне үчүн аларга оценка берип келет? Алар как-то өзүн албардыңар, свидетельствоне кылдыңар, материалды свидетельствоне кылган жок алар. Эмне калын албадык, кантын деген бербеди силерге керек болсо деп. Анын кесиптештери аны деген Чуйский областной больницага алып кеткенде СБ МВДда жүргөн. Мен аларга келип да суроо бергем ошондо. Баары мыйзам чегинде болуп атабызбы? Ооба, мыйзам чегинде деп коюшкан да. Эме ошо врачтын заключениеси менен эми менен жаракымдын үстүнө сот караш керек. Аны биз карабайбы? Жок, аны силер карабайсыңар. Негизи айтам, ошол мага оценка бере алабы МВД же бере албайбы өзүнүн сотруднигине, ошол ответ керек болуп атат да. Бүт кылган иштер мыйзам чегинде болду эле же жокпу эле деген. Ия. Эмне дейсиң? Жана мыйзам чегинде болдубу бүт жана ГАИден баштап аткарган иштери, ошол жакта жүргөн СБ МВДнын кесиптештеринин баарынын мыйзам чегинде болдубу, ошонун мага оценкасы керек болуп атат МВДданчы. Мен бул жерде оценка мен менен жана ГАИнин кызматкери, анан ортого түшкөн жана кызматкерге берип атабыз. Калган ошол жерде кызматкерлердин баары болгондон кийин эми алар кандай тиешеси бар ага? Мисалы аларды жаап жашырууга аракет кылдыбы же алып кетип калдыбы? Алып кетип калбадыбы? Жаштырып койдубу?
ГАИ сопровождает. Мен мына бакыт байке, мына канча 2.5-3 жылдан бери ушул тармакта иштеп жүрөм. Дайыма ГАИ сопровождает деп. Мунсунда ГАИ эмес, кесиптештери эле алалы эле жүктү алып барып, наркологияга бараткан жеринен жарым жолдон бир токтошту, мен ар өзүм свидетель болом аркасында ураткан. Анан сүйлөш алып турле почему-то Чуйская областная больница кетип калды. Тиги пострадавший жанагы водительди тыштап коюшту, аны эч ким келип жүрүп андан байке заявление жазыңыз деп да айтып коюшкан жок. Сен эмне кылдың? Сен итоң көрүп атасыңбы результаты кандай болгон? Ошо результаты керек болуп атат да, мага чейин результат жок болуп атат азыркыга чейин. Бергениңизге бир жыл болду го, уктап атасыңбы? Уктабай эле мен ал результаттарды көрдүм, ал деген майордун жумуштан айдап дегенди жумуштан айдаган. Калгандарына оценка берилбей ошол мага кызык болуп атат. Катарда белгилүү болуш керек, биз конкретный нерсени ошону сурадыңар, ошону бердик. Мынтип биздин редакциябызды жолсуз калтырышса да, кайра бул окуяны чагылдырууга нааразы экенин жана ошондой эле бул окуяны улабай коюшууга кызыктар экенин билгизип коюшту. Ал эми биз бул кеңештерди уксак дагы көпчүлүк талап кылган тыянактын чыгышына кызыктар экенибизди айткыбыз келет. Анткени карга карганын көзүн чукубайт деген принцип менен иштегендин ордуна иштебей эле койгон туура. Эң кызыгы жана Улан Орозалиевтин тарынычы Буланын мекенине болгон кызматы өлкөбүздүн суверендүүлүгүн сактоо үчүн Баткен согушунда чек арабызды коргоп жараталган андагы жоокер, азыркы ардагер мен дагы ушундай кайдыгер абалда калат белем дегени. Мынтип анын үй бүлөсүнүн кырсыгын четке коюп, өздөрүнүн погонун сактап калуу аракеттери азыркыга чейин акылга сыйбайт дейт. Жана бул кырсыкта биринчи топтогу майып болгон баткенчи Улан Орозалиев киши ташып иштеген жаны жалгыз киреше булагынан ажырап отурат.